Саламатсыздарбы, Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, достор, амансыздарбы, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ош Кабар каналы кезектеги чыгарылышын улантат. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районунан сатылып жаткан, өзүңүздөр экранда көрүп турган келишкен курч карабайыр тууралуу маалымат беребиз. Жашы 5 жаш экен, 2 жашы кылат экен. Ушундай ат издеп жүргөндөр болсо, экранда көрүп турган +996 773 менен 414 651 номери менен байланышсаңыздар болот. Атты көрүп турасыздар. Секин бастырып, ошондо ойнот, ойнот. Бою 1,60тын тегерегинде. Баасыны 3000 АКШ доллары деп Кайта. Whatsappтан жиберишиптир видеону. Ат жаккан болсо, ээсинин өзү менен сүйлөшөсүздөр, келишесиздер. Улактарда жүргөн ат экен, орто жыйындарда. Баасыны сиздерге айтып өттүм. Ойнот, бастырып, ошондо. Жакшылап назар салыңыздар. Чуркагандары, бурулгандары өтө жакшы. Курт жакшы аттын баласы сатылат экен. Баасы 3000 АКШ доллар, кеми бар деп жатышат. Ээсинин өзүнөн сурайсыздар. Ордунан чуркагандары да өтө шамдагай ат экен. Породасы карабайыр. Дарегин эскертип өтсөм, Чөре, кой бер. Кыргыз Атайлык.